Dava gelme ama aramda da olarda ballar 5-6 bal kamçılap bana kellerini yarıp koydu bana. Daha arası boyunca kılırsan kamçısı açısın sol alırsın. Bizim için talep kullanmış yerden. Бул жаран Жалал-Абад облусунун Арстанба байылында өткөн көкбөрү оюну учурунда жабыр тарткан, анда жабырлануучуну бир учтоп ортого алып, камчы менен сабап салган. Алган жаратынан башы жарылып, денесинде көк ала тактар калган учурда жабырлануучу оор абалда ооруканада окуя болсо милициянын көзөмөлүндө. Кечээ күнү кечинде 6'dan кийин операцияга алынган. Операциядан кийин азыр палатага, бейтап палатага которулду. Бирок ошол колдору, буттарынын сезүүсү жок. Арстанба байылында болгон көкбөрү оюнунда өзүнүн сырттан тааныш болгон 3 жаран денесине жараат келтиргендигин билдирип арыз менен кайрылган. 62 жаштагы Базарбай ата жаштайынан көкбөрү оюнунун чавандеси ат үстүндө өз өмүрүн тобокелге салып кезегинде нечендеген сорундардын ээси болгон. Оюндагы эрежелер тиешелүү деңгээлде сакталып, айыл аксакалдарынын катышуусунда көзөмөлдөнүп турган. Бирок акыркы кезде оюнчулар эрежеден чыгып баратат дейт. Илгери мындай демекчи жок эле. Урулар коюп эле токтоткансе токтотуп эле жаштар. Азыр андай нерсе болбой калды кызым. Азыр уруу бөлүнүп тополоң жийип кеп алмай көтөрүп ал бермей жаман иштер болуп кетип атат. Эч кулак салбай бирине бири. Сорун десе эле, энди азыр сорун десе эле ким билет? Эч халал кол менен чабып деметкен палван деле калбады. Палван ким, башка ким экенин эч ким ажырата албай деле калды. Соңгу жылдары көкбөрү оюну учурунда кырсыкка учурап атүгүл өмүрүнөн ажырагандар көп болуп жатканы айтылып келет. 2018 жылы көпчүлүктүн коштоосунда өткөн Аламан Улакта Бишкек жана Ош шаарларында 2 адамдын өмүрү кыйылган. 2019 жылы да Жалал Абадта улак учурунда аты менен токко урунуп чуулганды окуяда чавандес араң аман калган. Иретсиз эреже сакталбаган аламан оюну адатта жеке ишкерлер, той ээлери тарабынан уюштурулуп, улакчынын жаш курагы эсепке алынбай, убактысы тай казаны жок өткөрүлөт. Кумарга жетелеген бул ат оюнунда жабыр тартып, ооруканалап жүргөндөр арбын. Мен өзүм деле мектепте окуган баламды чоң алачка эңшек жүрүп уруп башын жарып коюпту, сундуктарга жүктүрүп кетип матар жыгылды кылып. Кырсык коштогон аламан оюндар чыныгы шаанисин жоготту дегендер арбын. Байге үчүн жосунсуз аракеттерге баргандар да жок эмес. Айрымдар улуттук жүзүбүздү көрсөткөн оюнду мафияга айлантып алышты дешет. Мындан улам атайын эрежелерди иштеп чыгуу зарылдыгы айтылып келет. Оюндун башынан аягына чейин жооп бере турган болуш керек. Эгер ошол жерде бир Кудай сактасын, эми Кудай сактасын, миң бир сактасын, бирок кокустук болуп кетсе, ошол бешөө керт башы менен жооп бере турган болуш керек. Азыр жаңы правилага мен ошону киргизип атам. Аны эми мунун баардыгын иштеп чыгып неме кылганга биринчиден каражат керек экен, экинчиден ошого топтой турган бир мүмкүнчүлүк болуш керек экен. Аламан Улакта адам өмүрүнө залал келип калса, эч ким жоопкерчилигин албайт. Бул себептүү Көкбөрү Федерациясы улак тартыштын эрежелерине өзгөртүү киргизип, адам өмүрүнө зыян келтирбөө жактарын карап чыгуу зарылдыгы жаралып турат. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Агамбердиев, 7-канал, Жалал Абад.